Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүн Ноокаттын центриндебиз. Ноокаттын центринен ушул Илхамдан бир келишкен бир чум кара ат чыгат экен, достор. Кара аттын сиздерге бир толук маалыматын жеткирейин. Эгерде ат жаккан болсо, алдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот, достор. Бүгүнкү чыгарылышка кандай ат чыгат, сиздер менен чогуу чыгарылышты баштасак, ат тууралуу сиздерге бир толук маалыматын жеткирейин анда. Илхам, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ден соолук, иштер жакшыбы? Кудайга шүкүр болду. Тынчпы? Кандай аттын маалыматын беребиз бүгүнкү чыгарылышка? Бир чоң ат келип калды алдыбызга. Бул чоң ат жашы боюнча 5 жаш. Жашы боюнча 5 жаш. 5 жаш. Омскийден келген. Омскийден келген. Конзаводтан. Конзавод. Документтери бар банда? Документтери бар. Документтерин көрсөк болот, а? Документтерин көрсөк болот. Ага, Пленкан ферма. Бунун 18 градус. Кличка эмне дейт? Ломпас дейби? Лампас. Лампс. Порода. 2018 экен, а? Порода американец. Машалла. Эми документте бою жазылбайт, а? Жок. Бою жазылбайт. Бою канча чыгышы мүмкүн? Бою 1,70 плюс чыгат. 1,70 плюс чыгып калат негизи, а? Бою бийик экен. Мына, туугандар. Машалла, аттын бою бийик экен. Биз бийигирээк жерлерде туруп атабыз андачы. Эми ат тууралуу бир айтып кетейин. Бул улакка чабылдыбы буга чейин? Же үйүрдө жүргөн? Мүмкүн кичине бастырып бериңиз. Мына коет, а? Ат. Үйүргө жүрбөгөн. А, Точно билбейм. Үйүргө жүргөн, жүрбөгөн. Үйүрү белгисиз. Белгисиз. А, Улагы бар. А, улагы бар. Улагы бар. Машалла. Тез ат. Аяктары өтө тез окшойт. Айларын. Бастыра берсе дагы аркасын бир көрөлү, а? Мына, аркаларын көрсөңүздөр болот. Мында кагып көрчү оозун, укам. Ha. Ha. Ден соолук, жеп ичи баары жакшы, а? Жакшы, жакшы. Башка убактарын бир көрсөтөйүн. Машалла, мына футбол таза. Така жаңы эле кагылыптыр, а? Тегерек буяктар. Буяктар таза футбол. Мына аркаларда. Эч бир жеринде айыбы жокпу? Ат чоң ат экен негизи. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Узундугу да суагай узун экен, а? Узун ат экен. Эми бунун баасын айтабызбы? Баасы айтылат. А. Канча дейбиз? Баасы 4000 доллар. 4000 доллар. 4000 доллар. 4000 доллар кеми болот, а, сөзсүз түрдө айтылган болсун, а? Кем болот. Соодалашып көрөсүздөр, достор, мынакей. 5 жашар болгон. Документи менен келген американец, Омскийден келген экен. Кайманаты Ломпас, а? Ломпас. Бою 1,70 плюс, достор. Кааласаңыздар, Илхам өзү метрге салып, сиздерге боюн бийиктигин ченеп берет, туугандар. Мынакей. Анан бир жоргоосу жокпу бунун? Бир кое берчи. Узугун кое берчи. А, бул катуу, а, чуркай болот. А. Кое берчи, а. Машалла, аяк өтө жеңил экен. Бул чуркап жүргөн ат экен, негизи улактарда жүгүрүп жүргөн ат экен. Э, токтой бер, болду. Бир буроолорун берсе, оңго, солго. А. А, солго эми. А. Э, аттын тарбиясы келип калган экен, а, Илхам. Баасы 4000 доллар. Айыбын айтчы, айыбын, айыбын. Эмне айыбы? Айыбы жокпу? Машалла, мына. Анда соодаңы берсин, а? Бир жакшы клиенттер келсин иншалла. Бийикке чыгарылыштарга чейин, достор. Көрүшкөнгө аман туруңуздар. Негизинде атты жеринен келип көрүңүздөр, чоң ат экен, достор. Телефондо дагы балким сиздер ойлогондой чоң көрүнбөйт сөзсүз түрдө. Аттын чоңдугу жанына келип мындай бир сүрү бир өзүнчө башкача. Көрсөңүздөр болот. Кийинки чыгарылыштарга чейин аман туруңуздар.